Халыкка сапасыз товар саткан кәсипкерлер комакты айыппул аркалауы мүмкүн. Эгер дүкөн кожайыны тутунушуга көңүлүнөн чыкпаган буюмду ауыстырып немесе акысын кайтарып бермеген жагдайда өз калтасынан каражат төлөйтүн болот. Элимиздин Сауда министрлиги тутунуучулардын укугун коргойтун заңды осылай катаңдатууга бел бууп отур. Кызыл комитет өкүлдөрү тутунушуна табанынан тоздурганы менен коймой, сапасыз товар менен сандалтканы үчүн кәсипкерлерди осылай сабасына түшүрмөк. Казыр жаңа заң жобасы парламенттин карауына усунулду. Тутунуучулар сапасыз товарды сатуучудан ауыстырып берүүдү немесе акчасын кайтарууну талап этип жатат. Бирок жасыратыны жок, онун өзүн ордундай бермейтин саудагерлер жетерлик. Кәсипкерге күндө барып, кейиннен медиатордон көмөк сурап, мемлекеттик мекемелерди жагалап, акырында сотко жүгүнүүгө туура келет. Муну жалпак жорт жаксы биледи. Жалпы бизде товарды ауыстырып алуу өтө кыйын. Типте мисалга кийим сатат магазиндерге кирсең, ана жерде табличка турат: "Товар возврату и обмену не подлежит" деген. Менин оюмча, бул тутунуучулардын укугун өтө катты бузады. Типте сондай закон бар бизде, хотя аны көп кәсипкерлерimiz бизде билмейди өкүнүшкө орай. Эгер де сен анан бир брак дейди, тапсаң, я, бир жер дүрүс болмаса, сен аны апарып, мынаны жөндөп бериңиз, өткүзүп бериңиз деп мүмкүн кеше алган затты эртең апарсаң, бизде 90% жагдайда бул кыйын. Заң боло тура кәсипкерлер менен сатуучулардын сапасыз товар менен тутунуучуларды сандалтууга бүгүндө типти жийилип кеткен. Муну заңгерлер да ырастайт. Күнүнө кеминде 3 азамат мамандардан көмөк сурап, осындай арызын аркалап келет экен. Бул тийиштүү департаменттин немкурайлы жумушунун ашык көрүнүшү, дейди заңгерлер. Эгер товардын сапасы курт жаңагы товар бүлүнбесе, чеги сакталса жана 14 күн ичинде апарып өткүзсө, сатып алуучу апарып өткүзүп, аны кайтып акчасын да башка болмаса башка товарга ауыстырып ала алат. Сол себептен мына казыркы сатуу орундарда ал жаңагы кагаздын илинип айырбастауга жана кайтарууга жатпайт дегенге мен карсымын. Биздин өзүбүздүн тутунуучулар коргоо департаменти соган маан бермейди. Барлык магазиндерге болмаса жана сатуу орундарына сол кагазды илдирмеу керек. Энди бул эрежени элемеген кәсипкерлер комакты айыппул аркалоо бек мүмкүн. Сауда жана интеграция министрлиги тутунуучулар укугун коргоо тууралы заңнын талаптарын күчөйтпек. Жаңа жоба макулданса, сатуучу менен келишпеген тутунуучу ар мекемеге бүгүнкүдөй сандалмастан бирден сотко жүгүнө алат. Сапасыз буюму үчүн санаскан саудагер өзү саткан товар кунунун 50% көлөмүндөгү айыппулун төлөөгө миндеттелет. Ал арзан буюм болсо, онун айыбы типти кымбатка түшпөйт. Сотко дейин дал шешүү кезинде өз эрки менен тутунуучунун чагын шешпесе, сотка дейин жеткизсе, сот мына негизги талапкен бирге кун өндүрүү эле товар кайтаруу кәсипкерге азаматтык укук айыппул салады. Онлайн сауда саттыкта да дәл осылай. Министрліктің мәлімдеуінше, интернет жүйесі арқылы сапасыз товар үшін соңғы 6 айда шағым көлемі 411%-ға артыпты. Товары тұтынушының көңілінен шықпаған онлайн сатушы 103 мың теңгеден астам айыппұл арқалауы мүмкін. Мұндай жаңа өзгерістерді тұрғын үй коммуналдық, байланыс, туризм мен жолаушылар қызметін көрсету салаларына да енгізу көзделмек. Мақсат Жақсыбайлы, Информбюро.